لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله 40 hadis. Jananın düşündürmesi. 6. hadis. Abu Abdullah Numan ibn Bashir radiyallahu anhu rivayet kılat. Men Allah'tın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'den mınday dep aytkanын uqtum. Çındığında adal nerseler belgilүү, aram nerseler da belgilүү. Al эми ал экөөнүн ортосунда көпчүлүк адамдар билбеген күмөндүү нерселер бар. Kim ошондой күмөндүү нерселерден сактанса, анда ал динин жана абийирин таза сактаптыр. А кимде ким күмөндүү нерселерди кылган болсо, анда ал арам нерсени кылышы мүмкүн. Бул бирөөнүн корук жайынын жанында малын жайып жүргөн малчы сыяктуу. Ал малын карап турбаса, корук жайга кирип кетүүсү мүмкүн. Ар бир падышанын корук жайы болот. Аллахтын корук жайы ал адамдарга арам кылган нерселери. Чындыгында денеде бир үзүм эт бар. Эгерде ал оңолсо, дененин баары оңолот. Эгерде ал бузулса, дененин баары бузулат. Албетте ал бир үзүм эт жүрөк эмеспи? Хадистин түшүндүрмөсү. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бул хадисте иш аракеттерди 3 бөлүккө бөлдү. Биринчиси эч күмөнү жок адал нерселер. Экинчиси эч күмөнү жок арам нерселер. Бул экөөндө күмөн жок. Адал бул адал нерсе. Адам ал нерсени кылса күнөөкөр болбойт. Ал эми арам бул арам нерсе. Адам аны кылуу менен күнөөкөр болот. Ал эми үчүнчүсү ал күмөндүү нерселер. Бул нерселер адалбы же арамбы белгисиз. Көпчүлүк адамдар ал нерсенин өкүмүн билишпейт. Мына ошондуктан пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ким күмөндүү нерселерден алыстаса, анда ал динин жана намысын таза сактаптыр деп айтты. Ошондой эле бул хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям денеде бир үзүм эт бар. Ал оңолсо, бардык дене оңолот. Албетте ал бир үзүм эт жүрөк эмеспи деп баяндап кетти. Пайгамбарыбыздын бул сөзү адамдын жүрөгүнө өтө катуу көңүл буруу зарыл экендигин билдирет. Хадистен алынган пайдалар. Биринчи, шарият адал нерселерди аткарууга буйруду жана арам менен күмөндүү нерселерден тыйды. Ошондой эле күмөндүү болгон нерселерден алыс болууга чакырды. Экинчи, ислам дини адамдардын бардык иштерине көңүл бурган. Шариятта адал нерселер белгилүү, арам нерселер да белгилүү. Ал эми күмөн нерселер аалымдар жана илимдүүлөр үчүн белгилүү. Үчүнчү, эгерде адам бир нерсени арамбы же адалбы деп күмөн санап жаткан болсо, анда ал анын адал экенин анык билмейинче ал нерсени таштоосу керек. Төртүнчү, адамдарга түшүнүктүү болуу үчүн пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын мисалдарды келтирүүсү. Бешинчи, ар бир нерсеге чек коюлган сыяктуу эле адамдарга да чек коюлган. Ал чек Аллах тыйыл салган иштер. Мына ушул нерселерден адам алыс болуусу керек. Алтынчы, арам иштерге түшүп албаш үчүн ага алып баруучу себептерден алыс болуу. Анткени адам арамга алып баруучу себептерден сактана алса, ага арам иштин өзүнөн сактануу жеңил болот. Бул эреже Аллах Тааланын бул сөзүнөн алынган. Аллах Таала айтты: Аллахтан башкага сыйынгандарды сөкпөгүлө, анткени алар да душмандык кылып, билбестиктен Аллахты сөгүп коюшат. Аллах Таала бул аятта мушриктердин кудайчаларын сөгүүдөн тыйды, анткени бул нерсе Аллах Тааланы сөгүүгө алып барат. Мына ушул себептен Аллах Таала алардын кудайчаларын сөгүүдөн мусулмандарды тыйган. Жетинчи, жүрөк адамдын денесиндеги эң маанилүү мүчө. Анткени жүрөк денедеги бардык мүчөлөрдү башкарат. Ошондуктан дене амалдарына караганда жүрөк амалдарына көбүрөөк көңүл буруу керек. Ошондой эле кыямат күнүдө адам жүрөгүндөгү нерселерден суралат. Аллах Таала айтты: Адам билбейби мүрзөлөрдүн ичиндеги нерселер чыгарылганын, жана да жүрөктөрдөгү катылган нерселер ачылганын. Мына ошондуктан ширктен, бидаттан, мусулмандарга көрө албастык кылуудан, аларды жаман көрүүдөн,
жана башка ушуга окшогон шариятка каршы келген жаман сыпаттардан жүрөктү тазартуу керек.